Карасу базары Дордодидон кийинки Кыргызстандагы ири базарлардын бири. Мында жада калса коңшу өлкөлөрдүн дагы атайын ушул соода кылуу үчүн келишет. Пандемия болуп жаткан пандемияга байланыштуу кырдаал бул базардагы соода жүгүртүүгө дагы өз таасирин тийгизип жатат. Убагында адам үзүлбөй соода сатык кызуу жүргөн базарда карантинден кийин соода кескин солгундаган. Сатуучулар алган кредиттерин төлөө үчүн күн сайын соода түйүнүн ачканы менен кардарлардын кадамы сус. Былтыры өткөн мурдагы жылдары жакшы болгон, адамдар шүгүрлөп ушул жерде тирикчилигин өткөрүп жакшы эле иштеп аткан эле. Эми быйыл дагы чыдаса болот эми, секин көбөйүп кетсе керек, бирок азыр кичине азыраак эл. Мына көрүнүп турат го, азыр кичине азыраак болуп атат. Эми мындан баягы үмүт кылып турабыз, Кудай кааласа Кудайдан болуп кетер деп. Жыйынтыгында быйыл райондо салык былтыркы жылдын 8 айына салыштырмалуу 74 миллион сомго аз жыйналды. Муну аталган райондун салык кызматынын жетекчиси пандемия учурунда түрдүү тармакта иштеген жеке ишкерлердин ишмердүүлүгүн токтоп калгандыгы менен түшүндүрдү. Эми пандемия көбүнчө ошо салыктын түшүшү азайды. Салыктын түшүшү азайгандан кийин эми бул жергиликтүү бюджет, республикалык бюджет, ошол жергиликтүү бюджетте, республикалык бюджетте аткара турган иштер бар да. Ошолорго кыйла таасирин тийгизди. Андан кийин могу ишкерлер өздөрүнүн немеси токтоп калып, ишканалар кайрадан мындагы тез иштеп кетишине кыйын болуп атат бүгүнкү күндө, ошого таасир этти. Райондун казынасынын басымдуу бөлүгүн далына ушул базарда отурган жеке ишкерлер толтурат. Айына базардан эле 11 миллион сомдун тегерегинде салык жыйналат. Ал эми сооданын солгун болуусу өз кезегинде Карасу суу районунун экономикалык абалына терс таасирин тийгизүүдө. Бир айга орто эсеп менен 70 миллион салык жыйнайбыз да. Ошонун 9-10 миллиону Карасу суу районунун базардан түшөт. Ал жерде эми бир эле патент менен иштеген эмес, ишканалар бар, 33 кичи базарыбыз бар. 33 киши базардан башка жалпы салыктык режим деп коебуз, ошо менен иштегендер бар. Ошону эсептегенде 10 миллион 11 миллионго чейин салык жыйналат бир айдачы. Анан негизинен бул салык баягы Кытайдан импорт болгон товарлар сатылат дагы, ошол импорт менен связанный. Бүгүнкү күндө салык иштегендер азайып атат, баягы кредит төлөш керек экен. Анан азыркы күндө өзүңүздөр билесиздер, самолет учкан жок, границалар жабык болду. Товарлар булар ошол убакта мартта жабылганда булар кышкы анан жазгы сата турган кийим кечек деп коет эми основном ошолор менен калган. Бүгүнкү күндө ал товарлар жок болуп, көпчүлүк ишке чыга алган жок. Карасу ири базар болуп, мында Кытай, Туркия, Индиядан түрдүү багыттагы товарлар алынып келинет. Мындан улам коңшу Өзбекстандан соода сатык кылууга келгендердин агымы көч. Бул мамлекет менен болгон чек аранын жакында эле ачылгандыгы жакынкы күндөрү мындагы соода сатыктын жанданышын шарттайт. Самара Парпиева, Алтымыш Жантемир уулу, ТМЖ жаңылыктары.